Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге ХБКда жайгашкан ушундай төрт этаждуу общежитиянын экинчи этажынан сатыла турган жок, үч бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Үч бөлмөлүү квартира ушул подъездде, экинчи этажда, күнгөй бетте жайгашкан. Домдун алды кенен, бул жакта детский площадка бар, балдарыңыздар ойной берет, машинаңыздарды токтотуп кое бересиздер, өтө кенен экен. Анан ориентирди мына психбольницага алсаңыздар болот, психбольницанын жанындагы эле общежитие. Салиева 5 дегенде уже түшүндүңүздөр. Ушул подъезд, экинчи этаж, чыгыңыздар, үч бөлмөлүү квартираны четко көргөзүп берейин. Туугандар, экинчи этажга чыгасыздар. Чыкканыңыздарда мына эшикти ачып кирсеңиздер, бул жагы секция болуп калат. Үч комната бар, үч семья. Ошо үч комнатанын мына бул жагы сатыкка чыгып атат. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Могул жакта өзүнүн ажатканасы, душу, кухнялары бар. Үч семья, үч комната бар да: бир, ал жакта эки, эми ал жак үч. Ошо үчүнчүсү сатыкка чыгып атат. Коридорлору кенен. Мына жака чыксаңыздар, балкону бар өзүнчө, күнгөй бет, күн тийип, мындай сонун болуп турат да. Кыскасычы, мына көрдүңүздөр. Мектеп, садиктерге дагы жакын, ошону дагы айтып кой деди. Жүрүңүздөр, эми сатылуучу квартираны сиздерге биринчи көргөзөйүн, анан чыгып калган информацияларды чекеден берем. Техпаспорту бар. Квадрат метрин экранга жазып койдум. Киргениңиздерде бул биринчи комната, чоң, өтө сонун экен. Суу, свет, газ, центральный отопление, баардыгы бар, кыжылат болбоңуздар. Бул биринчи комната. И могул жактан эле эшикти ачсаңыздар, бул жак экинчи комната, спальный кылып алсаңыздар, өтө жакшы болот. Мына батарейкалар коюлган, отопление жакшы иштейт экен, ысык, жылуу, сонун болуп турат. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, эми жүрүңүздөр, үчүнчү комнатага өтөйлү. Мына бул жакты кладовка же болбосо детский комната кылып алсаңыздар болот, эми ал жагы өзүңүздөрдөн. Мына отопление батарейкалары коюлган, стояктары жаңы, пластик айнек терезелерде. Ачсаңыздар, садик, мектеп көрүнүп турат и күн дагы тийип турат. Жакшы, бул ошондой үчүнчү комнатасы болду. Так, үч комната. Эми жүрүңүздөр, санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтайын. Азыр баарыңыздарга баасы кызык. Мына балкону дагы мага жакты, мындай чыкканда сонун болуп турат экен. Так, эми жүрүңүздөр, кухня. Азыр үч эле комната бар, туугандар, башка эч ким деле жок. Сатылуучу квартиранын газы ушул, тамак кылып, кудай буюрса, жеңелерибиз ушул жерде ишти кыла берет. Раковина бар, стиралка кое турган мына шкафтар, местолор бар, жакшы, сонун. Так, азыр ошондо санузелдерин көргөзөйүн сиздерге. Мына бул жак душ и бул жак баарыңыздар билген ажаткана. Так, квадрат метрин, сатылуучу квартиранын квадрат метрин видеонун экранына жазып койдум. Техпаспорту бар, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Ээсинин номери дагы экранда жазылып турат. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 3,5 миллион сомго бааланды. Үч бөлмөлүү квартира и кеми бар, түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Этажы дагы ходовой, экинчи этаж и күнгөй бет, туугандар. Мектеп менен садик жакын, локация сонун жерде.